Дагы бир видео, лайфхак кылып көрсөтүп коеюн дедим. Например, мунун ичинде көрүнөр, монтип мусоруңар толуп калып атпайбы. Ошол мусоруңар толуп калбаш үчүн эмне кыласыңар? Азыр атайын специальный мындай пластмассалар сатылат Озондо, Вайлдберристе же өзүңөр деле пластмассадан кесип алып туруп, мунун ичине тыгып койсоңор. Например, малярлар келет, шпаклевка кылганы, мондай краска чачкан адамдар келет. Ошондо монтип ичинде мусор толуп калбайт да силергечи. Ошону алып келип туруп, тарс чаптап коесуңар. Кийин келип өзүңөр иштей турган болуп калсаңар дагы же башка электриктер келип иштеп кала турган болсо дагы, бул профессионал экен, профессионал жумуш кылат экен деп силерди дагы сыйлап калат. Башка бирөөгө жасата турган болуп калсачы же өзүңөр жасап кала турган болсоңор дагы, өзүңөрдүн жумушуңар жеңил болот. Ошондой, туугандар, мынакей, азыр убагында муну биз мынтип чаптап кетпей калганбыз, азыр мына мынтип тазалаганга туура келип атат.